Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн 16 январь 2026 жыл. Мен сиздерге техпаспорту бар сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Срочно сатыкка чыгып атат, жаңы ремонт болгон, келесиздер, жашайсыздар. Баасы видеонун аягында сөз менен айтылат, ээсинин номери экранда жазылып турат. Дареги мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар билген Ноокатский подъем тарапта жайгашкан Golden House курган Миллениум турак жайында турам. Келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн. Шаар жактан келгенде Ноокатский подъемдон чыкканда Мамыров көчө, мына Ноокатский подъемдон чыгып, Кирпичный, Ак Тилек тарапка карап түз жүрүп атканда, Кирпичный менен Ак Тилекке жетпей, Мамыров көчө Калинин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул домду көрө аласыздар. Менимче, түшүндүрө алдым. Эми бул жерди баары эле билип калды. Стройкомпания Golden House, Миллениум турак жайы. Могул подъездде, 12-этажда сатылуучу квартирабыз турат. Дом негизи 14 этаждуу, 12-этаж. Өйдөдө дагы эки этаж бар жилой. Мына эшикти ачып, бисмилла деп туруп кирип келе беребиз. Полноценный эки бөлмөлүү квартира, квадратурасы 71,5. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Техпаспорту берилген, сразу техпаспорту менен аласыздар. Азыр квартирага кирип, сол жакты карасаңыздар, мына до потолка шкаф жасалган, 71,5 квадрат метр. Бул жак кухня экен, бул жак күзгүсү, бул жак зал, нары жак спальный, кладовкасы менен и санузелдери отдельно. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Жүрүңүздөр, кухнядан баштай берели. Эми кабыл этпейсиздер, жеңелерибиздин офиси деп коем тамашалашып. Отопление иштейт, ысык, сонун экен. Анан мына видти караңыздар. Калелин көчө да бул жак. Сулайман Тоо ар жагы. Жакшы, сонун. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. До потолка гарнитур жасалган. Могул жакта раковина, жанагындай плита, бүт баардыгын установка кылып жасап койгон. Жакшы. Анан коридору, кухнясы, санузелдери теплый пол. А бул жак конок бөлмө. Жакшы. Освещенияны берген, колдон келишинче жарык болуп турат. ТВ зонасы биякта. Именно кондердун түтүкчөлөрү чыгарылган, кийин установка эле кылып коет. Жанагы эки жумуш болуп отурбайт да, мындай айткандачы. Эми жүрүңүздөр, спальныйга бисмилла деп туруп кирейли. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү биякчы. Чоң. Коридордун эмесин жандырып койгонсуң. Кайсыны? Болду, азыр күзгүсүн дейсизби? Ванна эмеде да, мына жакта. Болду, азыр. Так, азыр спальныйды бир көргөзүп коеюн. Караңыздар, мощный экен, мощный, сонун квартиралардын бири. Спальныйдын могул жакта өзүнүн гардеробу бар, кийин шкаф кылып жасап, мощный кыла аласыздар. Көрдүңүздөрбү? Так, бул жак ошо. Мынаны да жандырып кой деди. О, сонун, а теплый пол, туугандар. Душевой кабиналар мага жакты. Ваннага караганда ушундай кабина эле койгон жакшы да. Сонун болот. Мына караңыздар. Так, квадрат метри 71,5. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 1150 доллардан бааланды квадрат метричи, и кеми бар. Ээсинин номерин чоң кылып жазып койдум, өзү менен сүйлөшөсүздөр.